Ар бирибиз эле таттууларды жегенди жакшы көрөбүз, бирок бул учурда сатып алабыз. Сатып албастан үй шартында жасап жесек өтө пайдалуу. Бул туурасында сиздерге Рахат айым торттун жасалышын көрсөтүп берет, андыктан биз менен бирге болуңуздар. Саламатсыздарбы? Азыр мен сиздерге үй шартында жасалуучу таттуу токочту көрсөтүп берем. Ага болсо 200 грамм ун керек, 200 грамм сахар, 5 дана жумуртка, анан 1 кашык разрыхитель керек болот. Буга биринчи 5 дана жумуртка керек. Ага андан кийин сахар салабыз. Сахар 10 мүнөттөн кийин чалынып бүткөндөн кийин анан ун кошобуз. Ага унга разрыхитель 1 чай кашык разрыхитель кошо алабыз. Тортубуздун камыры даяр болду. Аны атайын торттун идишчесине салып алабыз. Бул болсо духовкада 180 градуста бышат. 30 минуттан ичинде бисквитибиз даяр болот. Бисквитибиз даяр болду. Муназ 3-кө бөлө алабыз. Үчөлкө бөлүп алган соң биз кремди даярдоого киришебиз. Кремге болсо 350 грамм сливки керек, 350 грамм творожный сыр, 200 грамм сахар керек болот. Анда эмесе кремибизди башта эле жасап. Тортубузду крем менен кооздоп алдык. Азыр жирэмиштер менен кооздогонго киришели анда. Үй шартында жасалуучу тортубуз даяр болду. Тамагыңыз таттуу болсун.